Балам ушул военный окууну кичинекей эле мектептен эңсеп жүрүп окуган. Сооронскийге өттү, Сооронский деген военный институтка окуду. Өзүнүн иши дегенде бар жокту таштап коюп барчу эле. Отпускада деди эле, отпускада болуп эс албады. Дайыма ишин отпускада болсо дагы ишке чакырса ошол жерден туруп кетчү эле. Апа, балдарым иш калат ал жакта, ишим калат деп. Өзүнүн ишин аябай сүйчү. Эми азыр артында бир бала бир кызы калды. Экен бүтүн бар жогу жүрөбүз кайышып турат. Биз мындай болот деп ойлободук эле. Мен апасы болом, Венера. Балдарын өтө мээримдүү ата эле. Балдары менин дагы атасын жакшы көрчү эле. Атам сагындым, атам качан келет, атам менен сүйлөшөм деп телефондо сүйлөшүп турушчу эле. Силер бул жакта калып ал жакта службада эле да? Көбүнчө бул жакта турчу элек да. Ал жак тынч эмес деп бул жакта калышчу. А силердин кооптон ал силерди бул жакка коюп турчу беле өзү. Чек арада бир нерсе болуп кетпесин, мен силерден дагы жылат болом, тынчыраак биякта турууга жүрөгүм ток болот деп ошентип биз бияка эме кылбыз кетчү эле да. Байланышыптың эле акыркы учурда ошо өткөн күн эрте менен сүйлөшкөн балам экөөбүз ошо кечинден өтүп турду. Ибраимов Еламан Курстанович. Кадимкиде эле менин фамилиям Бегиев Курстан Ураимович. 94 жылы 9 январда туулган. 4 жыл ушул жерде окуган, Сабай айылында. 4 жыл Алайда окуган. 3 жыл Суворов. Мына жалда Суворовский училище барбы? Илгери Суворовский училище эле, азыр кандай айтылат, билбейм. Аны окуду. 4 жыл мына Фрунзе араста военный институт ошол жерде окуду. Одан биринчи жылы мынабу Жалал абадта иштеди Скорпиондо 2 жыл. Одан өзүнүн эмеси менен Баткенге которулуп Бужумда иштеп мына 5 жыл болду. Биринчи званияны досрочный алды капитанды. Мына жакында майор алам 2 айдан кийин деп жүргөн. Должность командир батальон 2 ай мурун. Анан жанагы айтылган сөздөргө мен кошулбайм. Например, мен өзүм айтайынчы, если командир батальон, капитан пленге түссө, алар апарып алып тажиктер ардеме кылат эле. Мен ага кошулбайм. Аны бирөөлөр эле мындай кылып курчоодо калган. Булар аз болгон. Анан деп ойлойм да өзүмчө. Ал балам дагы военный секреттин атасы мага айтчу эмес. Ошо бир уул бир кызы бар. Мына 2 октябрда 6 жыл болмок үйлөнгөндөр. Ошо мен ошо Эламан Ураимовдун атасымын. Суроолор. Жана эмени военный тайна мага да айтпайт деп атпайсызбы? Өзү эми аскердик эме болот анан. Бирок уулуңуз ошончолук эме окшойт да, мындай мекенчил, күйгөн бир мекенге жан эмелген бала болгон да ошондо. Бала болгон бул кандан келет? Мен атасы. Менен чоңдор дагы миңбашы болуп жүрүшкөн. Убагында Кокон хандыгында. Ошон үчүн мен үчүн канын жанын берип жүрбөйбү? Кайсы эле мисалы булар да менин оюмда, мен деле служба кылганмын. Менин оюмда өзү кете калып өзүнүн солдаттарын таштап өзү кетсе, буга дагы уже мынерде канча деген СМБ турат, контрразведка турат, разведка турат, алар эме кылат? Вот ошон үчүн мекенчил болуш керек, раз ушунчалык болгондон кийин.